Кыргыз жарандары Актөбеде унаа кырсыгына кабылды. Жакындарын табууга жардам керек. Казакстандын Актөбе облусунда кыргызстандык жарандар унаа кырсыгына кабылды. Бул тууралуу окуянын күбөлөрү 3 сентябрда билдиришти. Алардын айтымдарында унаа кырсыгына кабылган сүрөттөгү жигит катуу жараат алгандыктан учурда ооруканада жатат. Анын жакындары менен байланышуу үчүн кыргызстандыктарга кайрылган. Кырсыктан канча адам жабыр тартканы туурасында азырынча маалымат жок. Сүрөттөгү жигит унаа кырсыгына кабылыптыр. Ал Россияга иштегени кетүү үчүн сапар алып бара жаткан. Жакын туугандары болсо бул маалыматты жиберип коюңуздар. Чөнтөгүндө ушул сүрөтү бар экен. Бул бала кырсыктан эс учун жоготкондуктан учурда ооруканада жатат деп билдиришти окуянын күбөсү. Булак 5 News KG. Казакстанда авария болуптур, ошо Актөбө жакта Россияга кетип бараткан кыргыздар болсо керек. Соны кыргыз туугандар болсо солордун WhatsApp-тарына жиберип жиберсе жакшы болор эле. Ошо сүрөт калтасында ошо сүрөтү бар экен. Авария болуптур деп атыр Кыргызстандыкы сыякты. Соны ар карта кыргыздарга карата таркатып жиберсе, сабап болот. Бул бала казбаницада жатып, эч ишин билмейди.